Алгач борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова шайлоонун жыйынтыгы тууралуу маалымат берип 88 депутатка мандат тапшырды. Андан соң шайланган депутаттар колун конституцияга коюп ант беришти. Мен Ажыбаев Чыңгыз Ильяс Кожоевич жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга келишип жатып Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант берем. Парламентке бир мандаттуу 36 округтан 34 депутат, партиялык тизме менен 54 эл өкүлү шайланды. Баарына каршы көп добуш берилген 1-май жана Свердлов округтарындагы добуш берүүнүн жыйынтыгын БШК жараксыз деп таап, бул округтарда 2022 жылдын 27 февралында кайра шайлоо өтө турган болду. Бир мандаттуу округтар боюнча 34 округу боюнча шайлоолор болуп өттү деп таанылды. Жана шайланган депутаттар борбордук шайлоо комиссиясынын токтомдору менен аныкталып катталды. Эки округ боюнча 27 Первомай шайлоо округу жана 29 Свердлов шайлоо округу боюнча кайра шайлоолор 2022 жылдын 27 февралына дайындалды. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты парламенттин алгачкы отурумун шайланып келген эл өкүлдөрүнүн эң улуусу Ынтымак партиясынын депутаты Шарапаткан Мажитова төрайымдык кылууда. Ал Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттарынын ыйгарым укуктары токтотулганын билдирип, 7-чи чакырылыштын 1-чи сессиясын ачык деп жарыялады. Мүчөлөрүнө сиздердин атыңыздардан жана өзүмдүн атыман ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Жана жоопкерчиликтүү жигердүү иштеринде дайыма ийгилик. Белгилей кетсек, 28 ноябрда Кыргызстанда парламенттик шайлоодо 6 партия 5% босого чектен өткөн. Алар Атажурт Кыргызстан, Ишеним, Ынтымак Альянс, Бүтүн Кыргызстан жана Ыйман Нуруу партиялары. Учурда парламентте 90 депутат болду. Жанара Эсенова, Жумабай Исманалиев, СТВ.